Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, үй издеп жүргөн бир туугандар, Талас Жанама Ютуб каналынын көрүүчүлөрү. Мен сиздерге жаңы роддомдун жанынан жаңы бүткөн, ушул ичинин баары евро, баардык шарты менен ушул там сатыкка чыгып жатат. Мен сиздерге маалымат берейин. Видео лайк басып коюңуздар, анда эмесе дарегине көңүл буруңуздар. Бул мен турган көчө Мира көчөсү, 57А. Ориентир алганда, жаңы роддомго бурулганда эле күн батыш тарапка, биринчи көчөдөн, Мира көчөдөн күн батышка келе жатканда оң тарапта мына ушул үйдү көрө аласыздар. Огород 6 сотик. Крышаны көрүп атасыздар, ондулинден салынган. Ичинин баарын аябай жакшы жасаптыр. Азыр мен сиздерге тартып көргөзүп берейин. Дубалы болсо төө кыштан куюлган, фундаментин 1,20га чейин көтөрүп куйганбыз дейт. Огород жагында сарайлары жок. Үйдүн ичине киребиз. Бисмилла дегенде эле мынакей жакшы эшиктен салынган. Главный эшиги ушундай чоң бронь эшиктен. Бисмилла, киргенде эле бул жерде прихожка. Прихожкадан айта кетейин, ушул жерде теплый пол бар экен. Бут кийимдерди ушундай тыштап койсоңуздар эле, ным бут кийимдер кургап калганга ыңгайлуу. Прихожкадан мынакей эки эшикти көрүп атасыздар. Бул жагында топкасы, топкада да теплый пол бар дейт. Ал эми кийинкиси санузел. Санузелде дагы теплый пол бар экен. Баардыгы кафель, душу өзүнчө, туалети өзүнчө, раковиналар. Анда эмесе үйдүн ичин баштайлы. Эшиктерин караңыздар, жакшы кром эшиктерден коюлган. Коридор, бул коридордо дагы теплый пол бар дейт. Үйдүн аурасын караңыздар, туугандар. Потолоктору бийик, аябай жакшы. Үйдүн ичинин аурасы чын эле мага билинип атат жакшысы. Потолокторун караңыздар, натяжной потолок менен оюм салынган, короб болуп жасалып, баардык софиттер коюлган. Баардык эшиктерине да маани бериңиздер. Оң жагында кухнясы. Мына, туугандар, эмеректери менен дагы калтырса болот. Баардык дубалдар обои жабыштырылган. Потолокко дагы маани бериңиздер, жакшы кооздоп, гүлдөн келтирип жасаган. Чоңун караңыздар. Жалпы үйдүн размери 15ке 12 экен, ичинде жалпы жети бөлмө бар экен. Коридор, прихожканы кошкондо комнаталардын ичи чоң чоң. Мынакей, андан кийин коридор менен түз киргенде бул жерде холл. Холлдо дагы аура жакшы экен. Фотобой, потолокторундагы люстралардын баары бүткөн там. Бир жыл болду дейт. Үйдүн негизи жаңы там экени, аурасы жакшы экени көрүнүп турат. Холлдон оң жакка бир зал. Мынакей, залды дагы жакшы кылып келтирген. Потолоктордун баарын натяжной потолоктор, обойлор, кымбат жакшы полго паркет менен төшөлгөн. Андан кийин холлдон түз киргенде бул жагында ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мынакей, натяжной потолокту караңыздар. Асмандын сүрөтүн чагылдырып, түнкү асман кылып, ушундай айдын сүрөтү, булуттун, жылдыздардын короб кылып, кооздолуп жасалган. Обойлорун дагы жабыштырып, жакшы подбор кылган. Холлдон дагы бир бөлмө бар. Бул жакта балдардын уктоо бөлмөсү. Потолокторун караңыздар, дизайндарын, айнек парда менен натяжной потолоктун өңүн келтирип, обойлорго дагы ошондой өңдө обойдон жабыштырып, дизайн менен келтирип, подбор кылган светти. Ичине киргенде негизи эле жагымдуу үй экен, мага жакты, туугандар. Баасын 50 000 доллар деп атат. Өзүңүздөр да чалып соодалашасыздар. Даяр үй, туугандар, келип эле бул үйгө жашаш керек. Видео лайк басып, видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар айыл группаларга, досторго, бир туугандарга.